Каш тери күнөө экенин билбей терип жүргөнмүн, эми эмне кылсам болот дейт. Каш тери жөнүндө маалымат бересизби? Каш терген шариятта арам аялдарга. Аялдар чачын анан кашына маани бериш керек. Чачын, кашын терген, жулдурган, кырдырган болбойт. Бирок андан башка бетиндеги түктөр, денесиндеги түктөрдүн баардыгын жулдурса, тердирсе, кетирсе боло берет баардык жол менен. Каш эмне үчүн терсе болбойт? Кудай Таалам ар бир адамга ден соолук берип, дене түзүлүш бергенде, ошого ылайык каш берген. Сенин кашың сенин денеңдин майлуулугуна, денеңдин чоңдугуна, кичинелигине, териңдин түзүнө ылайыктуу. Каштын аты хажип дейт. Хажип деген сөз тосуп калуучу деген сөз. Жусуп Баласагындын китеби бар. Кандай китеп бар? Куттуу билим, кут билим деген. Ошондо хас хажип деген бар. Хажип деген эмне? Жанагы хандын эшик тоскучу. Эшик тосконду.